Токтогулсатылган Атындагы улуттук филармонияда Кытай элинин жумокторунун негизинде даярдалган Лотос кыз аттуу спектакль балеттин бет ачары болду. Спектакль мектеп окуучуларына жаңы жылдык белек катары тартууланып, жаштарды маданиятка, театрга тартуу максатын көздөйт. Спектакльде турмуштун сыноосу татаал болору, түрдүү кыйынчылыктардан сынбай өтүү идеясы камтылган. Оюнду коюуга Роза Отунбаеванын демилгеси фонду колдоо көрсөтүп, Туңгуч театрынын артисттери сахналаштырган. Лотос кызды койгон режиссер Жамал Сейдахматова, элеме сүрөтчүсү Бакыт Тилекматов. Спектакльди аткарган театрдын алдындагы студиянын студенттери. Спектакль 18 декабрда Кожомкул атындагы спорт сарайында элеме 4-нен 6 январга чейин улуттук филармонияда көрсөтүлмөкчү. Мектеп окуучуларынын арасында зордук зомбулуктун өсүшү, бири-бирине болгон таарынтуулардын күчөшү, курдук көрсөтүү басмырлардын күчөшүнүн ушул кыскартуунун жолу балдардын бош убактыларын көпчүлүк учурда театрларга чыгарып